Бишкектеги номер 76-чы мектеп 1952-чы жылы курулган. Андан бери реконструкцияланган эмес. 2018-чы жылы пайдаланууга жараксыз деген бүтүм чыгарылган. Бул мектеп авариялык абалда болгонуна байланыштуу 2019-чы жылдын октябрь айында жабылган. Ошол убакта 900-дөн ашык окуучу болгон экен. Анан ал окуучуларды 3 мектепке бөлүшүптүр: 5-чи гимназияга, 4-чү мектепке, анан 45-чи мектепке. Президенттин тапшырмасы менен бул мектеп заман талабына ылайык оңдолду. Билим берүү жайы 4 ай аралыгында толук реконструкцияланып, салтанаттуу эшик ачылды. Мындай күткөн эмеспиз. Мисалы, биз мурун окуп жүргөндө мектеп мындай башка мектептерге караганда мындай түшүп кеткен да төмөнчү. Ишинеги бар, дизайндар, өңү түстөр мунун бар абдан сонун, бизге абдан жакты. Биз начар эле мектепте окуучубуз да негизи. А быйыл ушул эң негизгиси деген бизге деген мындай иши жакты. Мектеп биз ремонт башталар дегенде биз аябай кандай солкунданып, ал көп учурда заманбап мектептер курулгандан бизги дагы биз мектепте ушундай заманбап мектеп болсо экен деп кыялданчубуз. Министрлер кабинетинин төрагасы белгилегендей, ар бир жаш муундун билимге карай умтулуусунан өлкөнүн келечеги көз каранды. Ал эми алар үчүн ыңгайлуу шарт түзүү мамлекет тарабынан колго алынган. Буюрса мына 4-5 айдын ичинде президенттин тапшырмасын так аткарып 15 мектептен баары бүтүп, улам 1-2 күндө 1-2 мектептерди ачып атабыз. Буюрса ушу мектептерибизде жок дегенде эми 2 смена окуган көтөбүз. Анын астында мугалимдерибиздин зарплаталарынын баарын көтөрдүк. Бөлөк жеке менчик школдордо окуп жүргөн мугалимдерибиз да кайра келип атат. Россияда жүргөн, аякта кара жумушта жүргөн биздин мугалимдерибиз да кайра келип атат. Акыркы жылда билим берүү тармагына өзгөчө көңүл бурулуп жатканына мугалимдер кубанышта. Маянаалардын жогорулашы менен бирге окуу жайлардын имараттары дагы жакшырууда. Эми окутуучулар сапаттуу билим берүү менен гана алектенүүсүнө шарт түзүлдү. Азыркы заманбап технология менен сабак өтүп атабыз. Мугалимдерге жакшы стимулдар болуп жатат. Айлык маяналарыбыз көбөйүп, мурдага караганда баардык жакшы шарттар түзүлдү. Кагаз иштери азайды дегендей биз абдан кубанычтабыз. Бүгүн апрель айында курулушу башталган 15 мектептин 10-чусу ишке берилди. Президент Садыр Жапаров мектеп тартыштыгы Бишкек шаары жана Чүй облусунда курч экендигине көңүл буруп, апрель айында бул маселени жоюу тапшырмасын берген. Кыска аралыкта мындай иштин аткарылышына көпчүлүк ишенген эмес. Бирок иш жүзүндө көрүнүп тургандай сентябрь айынын башынан тартып 15 мектептин 10-у ачылды. Заманбап шарты менен бир бала бакча курулуп ишке берилди. Эки смена көтүп атканы бул да жакшы. Себеп дегенде ошол класстарды, себеп дегенде билим берүүдө сапаттуу бир камсыздануу үчүн жок дегенде бир кандайдыр бир жакшы деңгээлде дейли. Класста деген жок деген 20-25 бала боло турган болсо болот. Бизде азыркы күндө мына 40-50 балдар окуп атат, анда сапат боюнча да сөз болушу мүмкүн эмес да. Ошондуктан азыркы күндө ошончо баягы айтылган сандагы мектептердин курулганы жакшы. Жалпысынан ушул билим берүү тармагында реформалар азыркы күндө жүрүп жатат деп эсептейбиз. Бул информатика кабинети, компьютерлер деп. Кыска убакытта мындай масштабдуу иш алгачкы ирет жүзөгө ашууда. Имараттардын сапатынан күмөн санагандар жок эмес. Буга чейин бир мектептин курулушу 5-10 жылдап жүргөн учурлар бар. Адистер белгилегендей, каражат өз убагында бөлүнүп, көзөмөл күчтүү болсо тапшырма кынтыксыз аткарылат. Сапат жогорулайт, анткени баягы көпкө туруп мисалы арматуранын выпускалары деп коебуз, бетондун бүткөн жерлери дегендей да, ошол жаңы кургап таза кезинде кийинки бетондор куюлуп, ошондо монолит пайда болот да. Бул баардыгы эң жакшы келе жатат. Мунун баары каражатка байланыштуу болчу. Азыр бизге толук каражатты берип жаткандан кийин ушу 4-4.5 айда бүтүрүүгө толук мүмкүн экен. Бул капиталдык курулуш боюнча толук мүмкүн. 2 жыл аралыгында Бишкек шаарында мектеп жетишсиздиги жөнүндө маселе толугу менен чечилет. Бул максаттарга мамлекеттик казынадан 2,5 миллиард сом, ал эми Бишкек шаарынын бюджетинен 500 миллион сом бөлүнгөн.
Бактыгүл Султанбек кызы Азамат Жапаков, Алатоо 24.